Салам, достор! Бүгүнкү 2020-жылдын 14-июнь. Республикабыздын дене тарбия жана спорт борборунда 10 жылдыктардын. Акылбек, кандай экен, ден соолугуң жакшыбы? Шүгүр. Секин өзүң. Футбол боюнча өткөрүп аткан спорттук мелдештер өтүп атат. Мына бул жакта көрүүчүлөр, оюн аябай кызуу кетип атат. Көздөн алыс болгон көңүлдөн да алыс болот дейт. Ушул шаардагы жигиттерге зыяратка келип, мына 10 жылдык юбилейди жакшы өткөрүп атабыз. Жигиттер, дайыма ынтымагыңар бекем болсун. Мына бул жакта оюнчуларды, спортсмендерди коноктоп жаткан чагы. Уста мына кызматта Мелисбек баардык спортсмендерди тейлеп атат. Тамагыңыздар таттуу болсун, жигиттер. Ашты көрсөтөйүн, ашты. Ошончо ачык болсо баары бир да. Ошончо жан. Бияк өтсө. 12 Султанбек. Мына биякта спортсмендерге эт тартылып атат. Нурсултан таксыр. Алеңилерге уста. Баягы катта катта иштеген. Камза, токтоп калып тур. Шашпай тур да. Кетет экен да. Коюп туруп. Жоробек шорподо. Жоробектин бул шорпосун ичкен адам арманда калбайт. Майлары калкып, мына даамы көрүнүшүнөн эле билинип турат. А, Жоробек, Аш болсун, жигиттер. юбилей кандай өтүп атат, досум? Сонун, сонун, баардыгы сонун өтүп атат. Ушундай Молодец, юбилей жигиттер. өткөрүш керек да өзү. Молодец, досум, кызматты кыла бергиле. Өтүпкү? Ашты аз аз эле. Шашпагыра, шашпагыра, мал. Малдар мындай бирде болгон аксакалдар катта катта. Шуну алып калар, алып. Бул Баймурза. Мына бул жакта абаларыбыз, шаардагы баардыгы обедте. Тамагыңыздар таттуу болсун. Мына бул спортсмендердин алдыңкы орунга жетишкен командаларга утуктар. Эки шырбаз, эки серке. Болду. Мына оякка салынып атат. Болду. Буяка болду. Буяк уже болду эле, калды почти. Кырдаалга байланыштуу Россия Федерациясында эмгектенип жүргөн биздин досторубуз келе албай калдыңар. Мына силерге ошого аз болсо дагы репортаж кылайык деп, кудай буюрса, 20 жылдыкта чогуу кызыктуу оюндарды өткөрөбүз, жигиттер. Элибизде дайыма тынчтык болсун. Бул жаман илдет тезирээк жергебизден кетип, дайыма ушундай оюн зооктор боло берсин. Жашасын Кыргызстан, жашасын 1992-жылкы бүтүрүүчүлөр!